Кара Суу базары, экинчи дарбазадан киргенде эле азыр уже ушундай халаттарыбыз бар. Күз келип, баарыңар эле мындай калың халаттарды издеп жүрөсүңөрбү? Мага окшогон байер, блогерлерсиз, прямой өзүнөн алам деп издеп жүргөндөр барбы? Же болбосо үйдө отуруп алып халат шым сатам дегендер үчүн атайы блогерсиз өзүңөр ушул местодан, мына кыздан алсаңар болот. Келип, WhatsApp группасы бар, группасына кирип, ошол жактан заказ кылсаңар болот. Андан тышкары ошо Инстаграм баракчасы дагы бар, ошол жактан жазып, байланышып, ошо халаттардын түрлөрүн кааласаңар, оптом, даана баада алсаңар болот да. Азыркы быйылкы жылдын мода болуп аткан мындай халат шымы, астында замогу жок деп издегендер үчүн булар ушундай шымдары менен бар. Буларын канчадан? 1400дөн. Оптом баага алам десеңер, дагы түшүрүп берет. Мынакей, түрлөрү бар.